Ошондон урматтуу туугандарым, биринчи сиз менен биз дүйнөдө ийгилик табуу үчүн Аллах Тааланы чырайлуу танып, падышабызга, Аллах Таалага моюн сунууну үйрөнүш керекпиз. Аллах биздин падышабыз. Сиздин көрүп жаткан көзүңүз сиздики эмес. Колуңуз өзүңүздүкү эмес. Ата-энебиз салып берген жок. Базардан сатып алып же жерден өсүп, дарактан өсүп келген жери жок. Аллах жоктон пайда кылды. Эчтекени талап кылбастан өзүнүн берешендиги менен Аллах берди. Бала чака, жашоо, бийлик, даражаңыз бардыгы Аллах Тааланыкы. Аллах алардын чыныгы падышасы. Кур'ан-ы Каримде мисалы карай турган болсок, Фатиха сүрөсүндө Аллах Таала өзүнү тааныштырып жатып, Малики яумиддин дейт. Дин, жаза, жакшыга жакшылык, жамандыкка жамандык, жазалана турган, сыйлыгы бериле турган күндүн падышасы Аллах Таала. Кыяматтын падышасымын дейт. Эмнеге кыяматты гана өзгөчөлөп койду? Бул дүйнөдө башка бирөө падышабы? Эмнеге кыяматтын падышасы дейт? Кабырда башка падышачылык кылабы? Же бейиш тозокто башка бирөө падышачылык кылабы? Жок, анын мааниси ал дүйнөдө жашап жатканда ар бир адам өзүнү кайсы бир нерсеге экендигин, падыша экендигин доолоно берет да. Дүйнөдө айта бересиз, менин балам, менин бийлигим, менин жамаатым, менин акчам, менин машинем, меники дегендер дүйнөдө болот экен да. Калагандай кылам да дегендейчи. Бирок Аллах эмнени айтып койду? Малики яумиддин. Мына кыямат күндүн падышасы менмин. Эмне дей аласың кыяматта депчи. Дүйнөдө да Алла падыша. Бирок падыша экендигине ынанбагандар бар да. Алла ушундай сүйлөм ыкмасыны колдонду. Кыяматта дагы падышамын дей аласыңбы? Кыяматта да сенин калың жүрө ошерде. Ал жакта дагы таныш билиштигиң, бийлигиң, акчаң маселе чечип кетеби кыяматта дагы? Аллах Таала айтат: Малики яумиддин. Мына жазалана турган күнү. Ар бир кылган амалыңдын жазасы бериле турган күндүн падышасы менмин дейт да. Өтүп кеткен күндөрдүн, азыркы учурдун, келер чакка кыяматка чейинки убакыттын түбөлүктүү бейиш, түбөлүктүү тозоктун чыныгы падышасы урматтуу туугандар, бул Аллах Таала. Ошол Аллахты биринчи чырайлуу тааныш керек.